Эле устазалар онлайн өздөрүн көргөзүп, Инстаграмдан ачык эле сабак берсе, интернетке чыкса болобу? Аларды эркектер көрүп эле жатат дейт. Эркектер көрбөйт, суктанып эле карап отурат. Анан сурасаң, максатым бар, ниетим түз, туура деп коюшат. Ошол туурабы, боло береби? Мындай ниеттин түздүгү эле жетишсиз болот. Даже арак ичип аткан адам деле айтат да, ниетим түз деп, же айтпайбы? Айтат, мен деле ниетим түз, кечирип койгула деп. Эми арак ичкен адамды мен устазларга салыштырып аткан жокмун. Ниеттин түздүгү бул жарым жол, калган жарым жол шариятка туура келиш керек. Айша энебиз илим таркатканда ачык эркектер менен чыгып алып, көрүп, маңдай теске отуруп, кел деп таркаткан эмес. Онлайн деген мындай көрүп туруп эле деген сөз болот. Парданын аркасынан туруп сураганда жооп берген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кандай эле деп көп сурашкан да өткөндө, медицина, парданын аркасынан туруп жооп берген. Ошон үчүн биздин аялдарыбыз канчалык илимдүү болсо дагы, онлайнга чыкпай, жекеме жеке камералар жок.